Саламатсыңарбы? Ош мамлекеттик университети, Ыйман гимназиясы, кыргыз тили сабагы, 8-чи класстар үчүн 14-чү сабак. Тема: атама сүйлөм. Атама сүйлөмдүн уюштуруучу негизин атооч сөздөр. Анын ичинен көбүнчө атооч жөндөмөсүндөгү зат атооштор түзөт. Мындай сүйлөм атооч жөндөмөсүндөгү сөздөн жана сөз айкашынан жасалат. Бардык эле атооч сөздөр атама сүйлөмдү уюштура бербейт. Атама сүйлөмдү уюштуруп турган сөз же сөз айкаштары көбүнчө жалпы мааниде болот да, андан кийин ага байланыштуу айтылган сүйлөмдөр анын жалпы маанисин тактап, чечмелеп же ал жалпы маанини улантып турат. Кубулуштарды, окуяны, мезгилди, орун мейкиндиктин аттарын атоо иретинде айтылган бир тутумдуу сүйлөмдөр атама сүйлөмдөр деп аталат. Мисалы: түптүз талаа. Канча караган менен уч кыйрына көз жетпейт. Түн, ай жарык. Бак жактан музыканын үнү угулат. Мында атама сүйлөмдөр түптүз талаа. Эмне? Жогоруда айттык биз атооч сөздөр деп. Түн, эмне? Кийинкиси ай жарык. Бул кандай кубулуштун атын билдирди? Атама сүйлөмдүн семантикасы, айтылыш максаты түрдүүчү болот. Ушул өзгөчөлүгүнө карай, атама сүйлөмдөр бир нече түргө бөлүнөт. Биринчи, зат, окуя, кубулуштарды атоо иретинде айтылат. Сууда Сулайман, тоодо Тулайман, табышмак. Демек, зат, окуя, кубулуштарды атоо иретинде айтылат. Сууда Сулайман, тоодо Тулаймон. Капчыгай. Эки өйүздө тең карагай, четин арча калың өскөн. Согуш. Согуш дегенин кан төгүү, жакырчылык, кайгы, муң. Демек бул жерде Сууда Сулайман, тоодо Тулаймон толук боюнча атама сүйлөм. Экинчисинде капчыгай. Үчүнчү сүйлөмдө согуш. Бул атама сүйлөм болуп эсептелинет. Кийинкиси мезгилдик, орундук маанини билдирет. Түптүз талаа. Канча караган менен учу кыйрына көз жетпейт. Түн, айлана тыптынч. Жада калса айылда үргөн иттердин да дабышы угулбайт. Демек бул жерде атама сүйлөм түптүз талаа, түн. Кийинкиси заттын сындык, кыймылдык белгилерин атоо иретинде колдонулат. Кой куйруктуу, найча бойлуу, музоо баштуу, жыл мезгилин ылгабас, кыштыр жайдыр кургабас. Бул жерде заттын сындык, кыймылдык белгилерин атоо иретинде. Демек бул жерде кандайдыр бир затты табышмак болуп атат да, ошол затты, ошол сындык, кой куйруктуу, найча бойлуу, музо баштуу деп анын ошо сындык абалын атап берип атат. Демек бул дагы атама сүйлөм болот. Табышмак э бул. Кийинки табышты, элести, атоо. Жылт-жулт, жылт-жулт. Бирде үлпүлдөп, бирде даана көрүнүп, тээ алыскы майда адырда жалгыз от күйөт. Демек бул жерде табышты же элести, элести туура атат деп. Жылт-жулт, жылт-жылт деп. Кээде согуш же жана башкаларды сүрөттөп бергенде дагы биз тарс-тарс деп ошол табышты туурап берип сүйлөм түзүшүбүз мүмкүн. Бул жердеги ошол тарс-тарс дегендерибиз дагы атама сүйлөмдүк милдет аткарышы мүмкүн. Эгер андан кийинки сүйлөмдөр ошол сүйлөмдү ачыктап берип жаткан болсо. Кийинкиси эмоциялык көркөмдүктө айтылуучу психикалык абалды билдирүүчү сүйлөм. Же болсо ошол эмоцияны чагылдырганда кандайдыр бир окуяны же башка бир ошол адамдын психикалык жактан эмоциясын, толгонуусун чагылдырып берүүдө. Өлүм,
ölüm aldastadı. Kelime kezek ölüm. Bu yerde ошол kelime kezek ölüm деп айтып берип жатат. Ошондой эле өрт сыйкыры болсо куш болуп учуп кетсечи? Өрт. Мына ушул жерде дагы адам эмоциясын баяндап берип Өрт, өрт, келме кезек өлүм дегендердин бардыгы бул жерде эмоцияны билдирип баяндап берүүчү атоо ретинде берилген бир кубулуш, окуя болуп аткандыгы үчүн ошондуктан бул дагы атама сүйлөм болуп эсептелип жатат. Атама сүйлөмдөр синтаксистик талдоо жүргүзүлбөйт атама сүйлөмдөргө, башкача айтканда синтаксистик милдет аткарылбайт. Кыргыз тилинде бир сөздөн турган дагы сүйлөм болот деп айтабыз. Мына ушул бир сөздөн турган сүйлөм, мына ушул атама сүйлөм болуп эсептелинет экен. Өзү темабыз айтып тургандай эле, кайсыл бир окуяны, кубулушту, затты атап берүү. Жөн гана атап коюу эмес, анын ошол айланасындагы андан кийинки сүйлөмдөр ошол аталган нерсе жөнүндө ачыктап бере турган болсо, ошондо ал атама сүйлөмдүк милдетти аткарат. Атама сүйлөмдөр тилде кеңири өнүккөн. Мекеме, уюмдун аталышы, китеп, журнал, газеталардын аттары жана андагы темалардын аттары бир сөз же сөз айкашы түрүндө аталышы да байланыштуу айтылган текстте атама сүйлөмдүк милдет аткарылат. Демек, атама сүйлөм бир эле сөз эмес, кээде сөз айкашы катары дагы келет экен. Эскертүү. Бир тутумдуу сүйлөмдүн башка түрлөрү сыяктуу эле атама сүйлөмдөрдө татаал сүйлөмдөрдүн түзүлүшүндө кездешет. Поэзияда Ташмактын материалдарында жалаң жана атама сүйлөмдөрдөн уюшулган татаал сүйлөмдөр бар. Мисалы, белен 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 ат, бели жоон күрөң ат. Аштан тойдон калбаган, арам өлгөн күрөң ат. Демек, бул жерде да ушул атама сүйлөмдүк негизде келип атат. Башка бир тутумдуу сүйлөмдөрдүн башка түрлөрү дагы жөнөкөй жана татаал сүйлөмдүн негизинде келет албетте. Бирок алардын бирөөсү албетте татаал сүйлөмдүн бир жөнөкөй сүйлөмү бир тутумдуу сүйлөм болуу менен гана келе алат экен. А эгер эки тутумдуу болуп калса, анда биздин бир тутумдуу сүйлөмдүн түрлөрү ишке ашпай калышы мүмкүн экен бул жерде. Тапшырма. Тапшырманы кантип аткарабыз? Атама сүйлөмдөрдү тапкыла, алардын түзүлүшүн белгилегиле, атама сүйлөмдү уюштурган сөздүн морфологиялык табиятын аныктагыла деп атат. Демек, төмөндө сүйлөмдөр берилген, ошол сүйлөмдөрдөн атама сүйлөмдөрдү табат экенбиз. Алардын ошол түзүлүшүн белгилейт экенбиз. Ошондой эле атама сүйлөмдү уюштурган сөздүн морфологиялык кайсы сөз түркүмүнөн экендигин аныктайбыз. Түшүндүгү кайсы сөз түркүмүнөн экендигин аныктайбыз. Атама сүйлөмдөр синтаксистик милдет аткарбайт. Сүйлөм мүчөлөрүнүн милдетин аткара албайт. Унутпашыбыз керек. Демек, өтүлгөн же болсун буга чейин айтылган темаларга негиздеп, эрежелерге негиздеп тапшырманы иштейбиз. Силерге ийгилик, саламатта калгыла.